Биз азыр Караколдогу Тұратбек Байкенин күнөсканасындабыз. Борбордогу Алатоо аянты дал ушул ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн гүлдөрү менен көрктөндүрүлөт. Азыркы тапта биздин теплицабыз 50 соток. 50 сотоктун ичинде где-то плюс-минус 300 миңдей гүлүбүз бар. Анын ичинде быйыл биринчи жолу площадьтын тендерин утуп алдык. А жерге 200 миң гүлүбүз ошака кетет. Туратбек Абдыкадыровдун күнөсканасында гүлдүн 36 түрү өсөт. Алардын ар биринин кеминде 8 түсү бар. 2009 ошо биринчилерден болуп гүлдү өстүрүп баштаганбыз. Анан ушу тапка чейин Кудайга шүгүр, баягы элдин батасы, элдин баягы кубанычы менен ушу күнгө жеттик окшойт. Кыргызстанда эң чоң күнөскана болсо керек. Жок, эң күнөскана чоң күнө. Гүлдөр боюнча. Гүл боюнча чоң эле болсо керек деп ойлойм да. Анткени 50 сотуктун баарын гүлдөтүш оорураак да. Мээнети көбүрөөк, анан опытыраак керек да. Анткени биз башында 2 соток менен баштаганбыз. Анан ушу 2 соток, 4 соток, 5 соток деп ушу 11 жылдын ичинде ушу деңгээлге жеттик да. Бул сальвия, карликовый сальвия деп аталат. Бул агератум. Бүт бары Америкадан, Панамерикан деген гүлдүн биринчи орундагы үрөндү боюнча Панамерикан эң күчтүү. Анан ушу Панамерикандыктарды биз өтө жактырдык да. Ошо где-то 8-9 жыл болуп калды, ушу только ушул үрөн менен иштейбиз. Башка үрөндү билбейм. Мен немем боюнча, мен теплицам, мен өстүргөн боюнча маган ушул Американы алып келесиз. Панамерикандан баягы через Голландию. Бизге прямой дистрибьютор бербейт экен. Анан Голландияда дистрибьютор бар экен, ушу через Голландию биз алдырабыз. Климатка жагып мага могу гүл дегендер кичине көрөбүз тигебиз, а жылда новинка кылып жаңы гүлдөрдү киргизебиз. Быйыл астес берим гүлдү, вербена келди, гацания келди. Туратбек өстүргөн гүлдөрүн дүң баа менен сатат. Анын кардарлары көбүнчө көл жээгиндеги пансионат ээлери болгондуктан бир жыл бою гүлдөгөн гүлдөрдү өстүрүп калган. Ал эми күнөскана ишин жаңы баштаганда көп жылдык гүлдөрдөн тарта жашылчаларга чейин өстүрчү. Башында бүт тигип баштаганбыз, многолетканы да однолетканы. Айырмасы многолетканы тиксең 10 максимум 10 күн же 5 күн гүлдөйт. Эң узагы бул роза экен, 40 эле күн гүлдөйт. Андан кийин бүттү баягы жалбырак эле бойдон туруп калат. Анан жылда эле однообразный эле баягы бир эле гүл. Анан коног туристтик зона болгондуктан пансионаттарга жылда гүлдөп турган гүл керек экен. Гостевой домдор мисалы айтканда, анан биздин аял заты баягы үйгө конок келе бергенде постоянно гүлдөп турса жакшы экен. Ошол жактоодан однолетнийлер болгон гүлүн, болгон согун ошо бир жылдын ичинде берип бүтөт. Ошондо ушул бир даанасы канча, 20 сомдон ба? 20 сомдон, бул георгинибиз 35 сомдуктар. Бул көрдүңөрбү, мына биз эмне үчүн баягы чоң горшок өттүк, анткени качествосу башка болот экен. Анткени уровени да башка, топурагы да башка. Биз муну уже 4 жылдан бери ушундай өтүп кеткенбиз. Чоң картошка, чоң стаканчиктерге картошкасы ичинде болуп, мына көрдүңүздөр да тамырлары. Бул гүлдү биз бульвар Эркиндиктин эң астында жанагы Чүй менен Дзержинскийдин ортосунда ушуну тиктик да. Могу тендердачы. Азыр борбордук аянт биздин гүлдөр менен көрктөндүрүлөт деген ишкерге бул идея мигрант болуп жүргөндө келген. Аны ишке ашыруу үчүн туулган жериме келип, эске талкаланып жок болгону калган күнөскананы сатып алдым, дейт Туратбек Абдыкадыров. 2004 жылы университет бүтүп, биякта жумуш баягы айлык аз болуп, анан ошол учурда эл жерди көрүп келем деп мигрант болуп кеткем. Ошондо Южно Сахалинге баргам. Южно Сахалинде 2 жыл жүрдүм. 2 жыл жүргөндө ошол жерден мен жашап калган жеримде ушу каркаста эле Советтер Союзунан баягы калып калган теплица иштечү экен да. Анан маңдайында эле ошо тепличныйдеги магазин турчу. Күндө эртең менен келет, 11 чейин товарын сатат да кетип калат. Анан баягы жумушкан кирип чыгам, эшиктен баягы ар кандай ситуацияларын көрөм. Анан
ошондо кызыгуу пайда болуштады. 2 жылдын ичинде баягы акырын изүч айдап жүрдүм, карап жүрдүм. Анан бизге келгенде кызыгуу менен келип, ана ушакты сатып алгам. Мыняка кирип отурсаңар? Мыняка кирип отурсаңар? Туманы сатасың. Эмне жит келди? Балдын жити келдиби? Айтпай турсаңыз таппайм. Шумо бул балдын жити да? Бул да аябай баягы короо жайды, немелердин житин издеп айткенге жакшы экен. Арылар келип алгайбы тобо. Арыларыбыз аябай көп келет. Анткени четте балчелекчилерибиз көп, бул жер тегеректе. Азыр бираздан кийин мына көрдүңөрбү уже үстүлөр ошо ачылган. Ушинтип ача баштайбыз. Анан кийин баягы немеди адаптация мененчи арулар каптап келет. Арулар менен биздин рабочийлер кошо иштей берет. Ару бири бирине тийишпейт, эч ким тийишпейт. Ару өзүнүн оокатын жасайт, биз өзүбүздүн оокатыбызды жасайбыз. Туратбек Абдыкадыров айтмакчы, бул жакта арылар менен кошо иштеген 10 ашык кызматкер бар. Бирок ишкердин оң колу анын бир тууган иниси Азат Абдыкадыров. Ал күнөскана ачылгандан бери күнү түнү ушул жерде. Тажрыйба алуу үчүн Голландияга чейин барып, үрөн тандоо, жакшыртуу жана сактоо боюнча билим алып келген. Көбүнчө жаштар баягы чет өлкөгө барып келгенден кийинчи, чет өлкөгө барып келгенден кийин айтып калышат го, чет өлкөдө калгым келет же баягы ошол жакта жашоо турмушумду уланткым келет депчи. Мен үчүн ошо Голландияга барып келгенден кийин өтө чоң мотивация болду Кыргызстанды өнүктүргөнгө. Эмне үчүн биздин ушу кичинекей мамлекетибиз ушундай Голландияга окшоп экспорттоочу мамлекетке айландыра албайбыз деп мамлекетибиз дагы жаштарыбыз дагы алдыга үмүттөнсө биз өтө чоң деңгээлге жетише алабыз именно үрөндөрдү өстүрүү тармактанчы. Мисалы сиз жаштарды чакырат белеңиз ушундай бул кылса болобу биздин колубуздан келчү жумушпу мисалы жаштар жөн эле окуп алып 5 жыл юрдун дипломун же башканын дипломун көтөрүп алып ишсиз жумушсуз жүргүчө чейин үйүндө балким гүл өстүрсө дагы аны кийин чоң бизнеске айлантса болот жушу менин жан бакса болот дегендей опоң бизде мисалы Голландияда жүргөндө жолдордон кетип баратсаң жалаң эле күнөскана көрөсүң. Бизде жолдордо кетип баратсаң жалаң эле мал, аттарды, уйларды, койлорду көрөсүң. Мага окшош жаштар эгерде баягы алдыга үмүттөлүп, мына өсүмдүктөр тармакта иштейбиз десе, бизде толук мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Ар бир гүлгө баладай мамиле кылабыз деген ишкер Кыргызстанда гүл өстүрүү тармагында атаандаштыкка туруштук берүү кыйындыгына сана аркайт. Себеби Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан жана башка өлкөлөрдө гүл өстүргөндөр Кыргызстанга товарын мыйзамсыз жол менен киргизип, арзан сатканы жергиликтүү ишкерлерге бөгөт болууда деген ойдо. Бизникилер жаңы баштап келаткандо өтө кыйын болуп атат. Анткени четтен аябай көп келет. Биздин базарларга көп келет. Анан качествосу жагынан өтө начар деп айтпайм четтегилердики. Бирок биздин климаттагы топурагыбыз, биздин климаттагы өскөн өсүмдүгүбүз өтө сонун. Анткени биз өзүбүздүн клиенттер эртеңки күнү бизге жалып болбош үчүн биз качествону жакшы жасайбыз. Ошол эле учурда четтен арзан гүлдөрдү киргизип контрабанда менен сатып коюшса баягы пендечиликтен да акча жетишпестиктен арзанга катышат. Анан качествосу начар болот. Анан баягы элибизди алдап кеткен жактар туура эмес болуп калат да. Жеке өндүрүүчүлөрүбүздү колдоп берсе, колдоп берүү деген кандай бул? Контрабанданы киргизбей, закон түрүндө текшеришип, закон түрүндө кылып берсе эле өтө жакшы болмок да. Туратбек Абдыкадыровду түйшөлткөн дагы бир көйгөй өлкөдөгү туруксуздук. Анын айтымында голландиялык инвесторлор өлкөдө селекция тармагын өнүктүрүүгө толук мүмкүн дешкен менен мамлекеттеги туруксуз абал аларды кооптонтот экен. Голландистерибиз мына жылда келип биз менен келип кызматташканга даяр болуп атат, бирок баары бир эле мамлекетибиз туруктуу болбогондуктан коркуп турушат. Бирок биз үрөн менен селекция жагынан дүйнөнү Голландия менен тең болгонго күчүбүз да жетет, кудуретибиз да жетет. Буга только мамлекет туруктуу болуп берсе, голландистерибиз инвестор болгонго келип берет эле да. Анткени голландистерибиз келет, бирок баягы эле коркуп токтоп калышат да. Бирок менин үмүтүм чоң, что биз мамлекетибиз туруктуу болуп кетет, жакшы болот. Анан биосферный зона болгондуктан биз эч ушул эле Алла Таала берген природабыз менен эле чоң элибизди бутуна тургузсак болот деп ишене алам толук. Анткени голландистерди инвесторлор тартып келсек биз 300-400 гектарды иштеткенге даярбыз да. Биз дыйканбыз. Бизге көңүл, бизге жакшы сөз айтылса эле биз иштей беребиз. Анткени биздин колубуздан келет.